Кана, азыркы кезек биздин эң шайыр балабыз Алиде сөз. Али, бери карачы. Али, сен адабий китептерден дагы эң көп тема уккансың, а? Мына класстагы мына ушул бештердин баардыгы канча тема окуса, ошонун баардыгына беш коюлган. Ошолордун ичинде Али эң көп тема окуган. Кана, Али, ушул адабий китептерден эң жакшы сага жаккан темалардан эсиңдеби? Кана, кайсы? Таттуу алма, Чынчыл абышка, дагы көп көп темалар. Көп тема айтып бергенсиң, а? Каникулда дагы көп көп темаларды окугун, а? Жакын досторуң ким? Ариет, Усман, Фирдаус, Имран, Али, Усман, Ариет. Мындан кийин дагы отличник болушуңа кайсы сабактардан төрт болуп калдың? Орус тилден. Бир эле орус тилби? Орус тилден быйыл төртүнчү чейректе беш кылышка аракет кылатасыңбы? Анан беш чыгасыңбы? Ооба. Азамат, 11-класска чейин жакшы окугун, а? Мына азыр биз класстагы дагы бир ударник окуучубуз Усманга сөз беребиз. Кана, Усман. Усман, сен акыркы убактарда көп китептерди окуп, түшүнүгүңдү айтып берип атасың, а? Кана, ошо кайсы темалар сага жакты? Бөбөктөр жумактары, Таттуу алма, Тентек кыз менен Жез кемпир. Сонун кылып айтып бердиң, а? Китептер жактыбы? Ооба. А жакшы көргөн сабагың кайсыл? Кыргыз тил, матем, адабий. Азамат, мына негизги сабактарды жакшы көргөнүң бул дагы сени алдыңкы ударник, отличник болот деген үмүт да. Дагы аракет кыласыңбы? Азамат, кийинки класстарда дагы жакшы окугун, а? Азыркы кезек Сумая кызыбызда. Кана, Сумая, биринчи класстан бери эң сулуу жазган, тартиптүү кыздарыбыздан, а? Сумая, кана, досторуңа эмне каалагың келет? Мектепте тартиптүү болушуну, жакшы болушуну, кыйналган адамдарга жардам беришини. Келечекте, а? Келечекте кайрымдуулук, адамдарга жардам бергенди, ыймандуу, куран окуган, Ой, азамат. Оронгон, атынча кыздардан болушуну каалайм. Кыздар, э? Азамат, өзүңө дагы сабагыңа ийгилик каалайбыз, а? Азамат кыз. Азыр Асия сүйлөйт, а? Асия биздин эң чакан, эң жакшы окуучуларыбыздын бири. Кана, Асия, досторуңа кандай каалоо айткың келет? Мен досторума дүйнөдөгү эң чоң бактылуу болсун, ажыга, чоң ажыга барып, намаздарын калтырбай, куран окуп жүрсүн, Кыргызстаныбызда өнүксүн. Ой, азамат, азамат, эң сонун каалоо болду, а? Сага дагы ийгилик каалайм окууларыңа. Кана, азыр сөз Асилада, э? Асила, кана, өзүң жөнүндө айтчы, мектепке качан келдиң? Мен мектепке төртүнчү классымда 1-сентябрда Бишкектен келдим. Кана, өзүңдүн ийгиликтериң жөнүндө айтчы. Мен төртүнчү класста келгенимде мен Отличница болдуң, а? Сүрөтүң илинди. Дагы ПИЗА олимпиадасынан? ПИЗА олимпиадасынан экинчи орунду алдым. Мектеп боюнча экинчи орунду алдың, а? Кана, досторуңа кандай каалоо айткың келет? Досторум 11-класска чейин бирге окуп, ыймандуу болуп, адептүү болуп, дагы беш убак намаздарын калтырбай жүрүшсүн. Азамат, сага дагы ийгилик каалайм. Сөз Али Мухаммедте. Кана, Али Мухаммед, келечекте ким болгуң келет? Келечекте мен Даниш акамдай повар болгум келет. Апаңа жардам бересиңби тамактан? Ооба. Эмне кылышасың? Картошка арчайм, пияз арчайм, от жагам, сабиз арчайм. Кайсы тамакты жакшы көрөсүң? Беш бармак. Плов. Ой, азамат, ошондой тамактарды эң сонун кылган повар бол, тилегиңе жет. Рахмат. Ана азыркы сөз биздин эң математик, класстагы эң алдыңкы математигибиз Алиде. Али математикадан эң сонун чыгарат маселелерди дагы. Али, математикадан ким жардам берет сага? Өзүм иштейм. Дагы ким жардам берет? Атам көбүнчө жардам берет. Бирок атаң сенин жаныңда эмес, көбүнчө каякта? Россияда. А жашоодо эмнени каалайт элең сен? Атам көп Россияда болот, үйдө жүргөн каалайм. Сенин атаң дагы мен окуткам да, эң алдыңкы математикадан жакшы окуган бала эле да. Сен ошол атаңды тартыпсың да, а? Сен ошол тилегиң орундалып, дайыма атаң жаныңда болсун, ден соолукта болсун. Келечекте ким болгуң келет? Летчик. Азаматсың. Адамдарды ташыгың келеби? Ооба. Дагы? Адамдарга жардам берип каалайм. Ой, азамат, келечекте ошо акчаң көп болуп, адамдарга көп көп жардам берип жүрө бер, а. Бул Аминанын жумушчу дептери. Быйыл адабийден ушундай жумушчу дептерлерди аткардык. Амина дайым аткарат, сулуу жазат, азаматсың, Амина. Кана, Амина, бери карачы, келечекте ким болгуң келет? Мезайым. Медайым. Апаңдын кесинин жолдойт экенсиң да. Ооба. Амина, кана, кимге каалоо айткың келет сен? Сизге. Ой, азамат, кана, кандай каалоо? Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз таза болсун, каникулду жакшы өткөзүңүз. Рахмат, Амина, сага дагы ийгилик, ден соолук каалайм. Кана, Имран дагы китеп окуп жатат экен. Имран, кайсы китепти окуп жатасың? «Бөбөктөр жомоктору» деген. Азаматсың, китеп жактыбы? Ооба. Кайсы теманы окудуң? «Көчөт» деген тема. Түшүндүңбү? Ооба. Кана, айтып берчи. Бир абышка жаңакты отургузуп жатканда алдынан бир киши келип айтат экен, жашың канчада деп сурайт экен. Жашым 80де деп айтат экен. Сен отургузуп аткан жаңактын көчөтүн канча жылдан кийин жегенге жарайт дегенде, 40 жылдан кийин дейт экен. Али сен 40 жылга чейин жашайсыңбы дейт экен. Анан кийин мен атам эккен жаңакты мен жейм. Дармөнөсүн, а? Ооба. Мен эккен жаңакты балдарыма буйрам деп жымайып карап коет экен. Ой, азамат, эң сонун, мааниси зор тема экен. Жакшы, эң сонун түшүнүпсүң, азамат. Имран, келечекте ким болгуң келет сен? Келечекте мен агай болгум келет. Азамат, тилегиңе жет, а. Мына бүгүн 30-апрель, эртеңден баштап бир жума каникул балдарга. Азыр адабий окуу сабагы, балдар адабий жомок китептерди окуп жатышат. Кана, сөздү Данилге береличи. Кана, азыркы сөздү Данилге беребиз. Данил, Данил, кайсы сабактарды жакшы көрөсүң? Математика, орус тил, англис тил. Азамат, ушулардан дайыма бешсиң, а? Кыргыз тилден эле беш боло албай калдың, калганы баары беш, а? Данил, быйылкы ийгиликтериң жөнүндө айтып берчи, төртүнчү класстагы. Зен олимпиададан алдыңкы орунду алдым. ПИЗАга катышып, класс боюнча үчүнчү, параллель боюнча бешинчи, мектеп боюнча сегизинчи орунду алдым. Жакшы, азамат. Жакшы, жакын досуң ким эле? Жакын досум Абакир. Абакир экөөң дайым чогуу отурасың, а? Келечекте ким болгуң келет? Келечекте дальнобойщик. Фура минесиңби? Жакшы, балким, дагы кийин кесибиң өзгөрүп кетер, а? Балким, дальнобойщик болорсуң. Ой, келечегиңе ийгилик каалайм. Мына биздин класстын гүлдөрү. Мына биздин кыздар гүл тазалашып атат экен. Кана, кыздар, эмне кылып атасыңар? Нурайым, гүлдөр жагабы сага? Ооба. Кайсы гүл жагат? Роза гүл. Үйүңдө гүл карайсыңбы? Ооба. Эмне кыласың? Гүлдөргө суу куям, кургап баарын үзөм. Азаматсың. Кана, Алия, Нурайым экөөң жакшы дос окшойсуң. Класста дайым экөөң биргесиң го. Жакын досуң ким? Нурайымдын эмнеси жагат сага? Боникер, бирок колдогондо колдойт. Акча, экөөбүздүн бири бирибиздин акчабыз жок болгондо алып берип турабыз бири бирибизге. Апаларынын, аталарынын эркетай кыздары да булар. Дайым акча алып жүрүшөт булар. Нурайым, ошондойбу? Магазинге көп киресиңер экөөң? Усман дагы титип окуп атат экен. Усман, кана, бери карачы, бутуң жакшыбы? Ооба. Эмне болуптур эле? Топ тутайын деп таштай алыпмын. Катуу ойногон экенсиң да футболду. Жакшы сынбаптыр. Кана, Усман, адабийден жаттаган же кыргыз тилинен жаттаган ырларың барбы? Айтып берчи. Ооба, китеп. Кана, туруп айтып берчи, кана, жакшына кылып. Китеп сүй, баркын бил, китептин көп акылы, ким китепке дос болсо, ал ошонун жакыны. Сүттөй таза тилеги, кеңиздей кең талабы, көктөй тунук акыйкат анын ар бир барагы. Ошондуктан баркын бил, кирдебесин бир чети, сыя төгүп булгабай, жакшы сакта китепти. Азамат, эң сонун жаттапсың. Китеп жактыбы? Ооба. Жакшы түшүнүп калдың. Азамат, жакшы окуй бер. Мына бул Айшанын жасаган кирписи экен. Айша эң сонун кирпи жасап келген. Айша, бери карачы, кана, келечекте ким болгуң келет? Келечекте мен милиция болгум келет. Милиция болгонду жакшы көрөсүңбү? Ооба. Кана, досторуңа кандай каалоо айткың келет? Каникулда жакшы дем алсын, апасынын айтканын кылсын, анан апасын капа кылбасын. Азамат, жакшы, жакшы эс ал өзүң дагы.